Келечек үчүн билим берүү долбоорунун алкагында республика боюнча 1200 мектеп жана 8 педагогикалык колледжге 25 миңден ашуун компьютер, 7 миңден ашуун проектор жана башка техникалык жабдыктар берилди. Ар бир мектепке 21ден компьютер, 6дан проектор, 1ден көп функционалдуу принтер, 2ден коммутатор, 1ден үзгүлтүксүз энергия булагы жана 15 комплект компьютердик столдар жеткирилип орнотулду. Ар бир мектепке бөлүнгөн техниканын 16 компьютери жана 1 проектору атайын кабинетке жайгаштырылып, электрондук китепканалар түзүлдү. Калган 5 компьютер жана 5 проектор химия, физика, биология, география жана математика кабинеттерине бөлүштүрүлдү. Алар өз кезегинде санариптик платформага кошулуп, интерактивдүү сабактарды өтүүгө мүмкүнчүлүк берет. Мындан сырткары долбоор педагогикалык кызматкерлердин квалификациясын жогорулатуу жана кайра даярдоо институтунда видео студиянын түзүлүүсүн каржылады. Ошондой эле баалоо системасын жакшыртуу максатында билим берүүнүн сапатын баалоо жана маалыматтык технологиялар улуттук борборуна ондогон техникалык жабдыктарды тапшырды. Келечек үчүн билим берүү долбоорун Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министрлиги Дүйнөлүк банктын каржылык колдоосунда ишке ашырат.